учурда бардык район шаарларда жана мамлекеттик ишканаларда жүрүүдө. Облас борборунда биометрикалык каттоодон өтүүдө 4 пункт оюштурулган. Баткен райондук жерге жайгаштыруу кыймылсыз мүлкү укуктарды каттоо башкармалыгында ушул жылдын ноябрь айынын башынан тартып жарандарды каттоо жүргүзүлүп жатат. Мен дагы Кыргызстандын жараны катары биометрикалык каттоонун өтүүнү чечтим. Алгач бул биометрикалык каттоодон өтүү үчүн бул жабдыкка кол тамгаңды түшүрүүң зарыл экен. Андан соң мына бул турган кичинекей атайын видео камерага сенин сүрөтүң тартылат экен. Ал эми андан соң мына бул жабдыкка сенин ар бир манжаңдын мөөрлөрү басылат экен. Биометрикалык паспортун каттоо боюнча бизде 13 ноябрь күндөн башталды. Жарандар келип, Баткен шаарынын тургундары, Кыргызстандын кайсыл жеринен болсо келген жарандарды биометрикалык каттоодон өткөрөбүз. Бүгүнкү күнгө 125 адам каттоодон өттү. Баткен шаарынын Кызыл жол аймактык башкармалыгында да жергиликтүү калктын биомаалыматын топтоо колго алына баштады. 5000ден ашуун калкы бар аймактык башкармалыгында бүгүнкү күндө 70 жаран каттоодон өткөн. Мен мына ушу Асан Маманазардын көчөсүнөн болот деп чогулуп келип, ушул эмеден Кыргызстандын жараны болуп өтүп келейик деп чогулуп келип өтүп кеттик. Өттүк. Телевизорлорду уктук. Анан барып өтүп келейик деп бүгүн баардыгыбыз коңуш колуңдар менен келип өтүп кеттик. Кыргыз Республикасынын жарандарын биометрикалык каттоо боюнча Баткен шаарында 4 пункт түзүлгөн. Баткен шаардык мэриясы, Кызыл жол аймактык башкармалыгы, Баткен шаарындагы почта түйүнү, Баткен райондук жерге жайгаштыруу кыймылсыз мүлкү укуктарды каттоо башкармалыгы. Эскерте кетсек, ар бир жаран биометрикалык каттоодон милдеттүү түрдө өтүүсү зарыл. Биометрикалык каттоодон өтүүдө 16 жаштан жогору жарандар милдеттүү түрдө, ал эми биометрикалык паспорт берүү ыктыярдуу түрдө жүргүзүлөт. Кыргызстан үчүн биометрикалык жабдыктарды сатып алуу боюнча тендерди германиялык компания жеңип алган. Бул система шайлоодо бир жаран бир добуш системасын камсыз кылуу максатында киргизилүүдө. Учурда алынып келинген техникалар бардык пункттарга таратылып берилген. Бизге онунда бул жака оборудование алып келдик элеки. Азыркы убакта жакшы жыйынтык жакшы болуп жатат. Онунан баштап бүгүнкү күнгө чейин уже 7000ден адамдын биометрический данныйын алдык буюрса. Алып келген оборудованиябыз 51 жерге коюлуп, айыл өкмөттөргө, мэрияларга, администрацияларга коюлуп, жыйынтык буюрса жакшы. Баткен шаарында уюштурулган пункттарда бүгүнкү күндө 400 жакын жарандар биометрикалык каттоодон өтүшкөн. Жалпы облас боюнча 52 пунктта 7000 жакын жергиликтүү тургундар катталган. Бул улуттук компания 2015 жылдын 1 августуна чейин өз ишин жүргүзөт. Фарида Убайдылаева, Алмаз Нарынов, Алтын Бешик жаңылыктары. Кыргызстандын туңгуч мамлекет башчысы Абдыкадыр Орозбековго быйыл 125 жыл. Кыргыз мамлекетинин түптөдө өзгөчө орду бар улуу инсандын кыргыз элине жасаган эмгеги эскерилип, улуу инсандын туулган жери Кадамжы районунун Орозбеков айыл аймагында Абдыкадыр Орозбековдун 125 жылдык юбилейи чоң салтанат менен белгиленди. Салтанатка Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттары, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана кеңири коомчулук катышты. Абдыкадыр Орозбеков 1989 жылы азыркы Кадамжай районундагы Орозбеков айылында кедей дыйкандын үй бүлөсүндө туулган. Улуу инсандын эл үчүн жасаган эмгектерин айылдаштары сыймыктануу менен эскеришет. Реформа кыргыз эл үчүн абдан оор болгон. Ошондой оор акыбалда бир жөнөкөй кыргыздын уулу инсаны Абдыкадыр аксакал ушул жерде ушул бизге президент болгондо мындай жана азыр убакта президент Омовда алы башкача айтат эле. Эми бул инсан өзү туура ушундай бир эл үчүн күйгөн, жер үчүн күйгөн абдан ушундай бир туура адам болгон да. Кыргызстандын биринчи президенти, мамлекеттик саясий ишмер Абдыкадыр Орозбековдун 125 жылдык мааракеси өзүнүн туулган жери Орозбеков айылында болуп өттү. Алгач салтанат туңгуч өлкө башчысынын эстелигине гүлчамбар коюп, Куран окуп эскерүү менен башталды. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا Туңгуч мамлекет башчыбыз Абдыкадыр Орозбековдун мемориалдык жана Кырай таануу музейине кош келиңиздер.
Abdıkadır Orozbekov'tun marikesine gelgen mamlekettik jetekçiler anın muzeyiminen tanışıp çıkıştı. Bu süratte sizler uşul Abdıkadır Orozbekov'tun özünün tuğulgan aylı jana üyünü köp tırasızlar. Abdıkadır Orozbekov'tun balalık çağı oyun zoğuktor menen... Andan son mayramdık saltanat Orozbekov aylındağı Okhna Mektep Gimnaziyasında ulantıldı. Kelgen konuktor söz süylöp aylenin kuttuktaştı. Ruhsat verseğinizdir Kırgız Respublikası'nın Joğorku Kengeşi'nin törögası Jeenbekov Asılbek Şaripovich'ten Kırgız eline kadam jaylıklarga bolgon bugünkü saltanatka arata hatını okup koyuğa. Urmattu mekendeşler, kadırlı meymandar, sizlerdi Kırgız Respublikası'nın Jogorku Kengeşi'nin atınan ulu mekendeşimiz Abdıkadır Orozbekov'tun 125 yıllık marekesiminin çın ıklasımdan kutluktayım. Bugün Adamcay Cergesi'nde Ordolu Okna'da çoğun saltanat, çoğun toy. Toy degenimiz biz özümüzdün çıkan atağız Abdıkadır Orozbekov'un 125 yıllık marekesin birliğiyle degenimiz. İkinci cagı uşul kişinin elesi, uşul kişinin ömründüğü kaltırgan izi, memleketlilikli tüptüğüdüğü rolü, her bir jasagan kadamındagı al kişinin adamlık deremeti, özümünün ekendigin baldarga, urpaktarga, hazır biz buna mektepin okuçlarından tartıp, her bir adam cüreğinde saklap kalıp, oşol kişinin elesi menen, oşol kişinin can dünyasının ruhu menen, küçü menen, memleket tüptör gönlüğünü eski alıp, oşol baldarımızga ülgü katarı, savak katarı ötkörüp verip durgan saatimiz de oyla. Улуу инсандын 125 жылдык мааракесине карата жергиликтүү айыл аймагынын тургундарынын улуттук тамак аш жана кол өнөрчүлүк буюмдарын көргөзмөсү уюштурулган. Абдыкадыр Орозбековдун 125 жылдыгына карата өткөрүлгөн салтанаттын тамак аш көргөзмөсүнө активдүү катышканлыгы үчүн Жогорку Кеңештин коргоо участкасы Адамжай райондук маданият бөлүмүнүн биринчи даражадагы диплом менен сыйланат. Biz oşo Küldayıl'dan gelip Orozbek Fatavuz'un 125 yıldığına dayardanıp 2-3 günden beri şu ayıldın aksakaldarı, aktivdü kelinderi, barda uzboluşu nemege bayağı tamagaş dayardoğudan ikinci orunda alıp oturağız. Biz ayıbay şu kelinderimin aksakaldarız men sıymıktanağız, bardığımızların bayrağımızlar kutlu olsun. Dil bayanlardın sınavında Abdıkadır Orozbekov tunguç mamleket başçısı degen tema. Anı menen katar mektep okuçları arasında dil bayan jazu boyunca da konkurs ötkörülüp jeңүүчүлөргө сыйлыктар ыйгарылды. Бүгүнлүк менен биз аттуу дил баяндын жыйынтыгында биринчи орунга жетишип отурам. Негизинен дил баянда биримдик жөнүндө жаздык. Кыргызстанды кандай негизинен мынастабыздагы биримдик бар жер деп ындымак бар демекчи. Ошол биримдик жөнүндө жаздык. Суу ичкен, хан суу ичкен аттан, баазалайын таш кессин тарыхтан. Андан соң Окна гимназиясынын окуучулары тарабынан даярдалган концерттик программа башталып, ыркүүлөр жана бийлер менен театрлаштырылган көрүнүштөр майрамдын көркүн ачты. Так тилинди, аны кой, иш таштаганы силерге ким үйрөттү? Ошолай, турмуш үйрөттү. Кишинин духу менен патриоттук сезим менен ушул жерде бир ой бар экен да, пикир. Эл түрлө келип, эл түрлө маани берип, бул жана экөө нерсе эмес, ошонун иштегенине, эмне деген жол басканына, ушул кийинки муундарга карыш керек да. Менин бир оюм ушул кишини тартып, ушул Кыргызстанга элине пайдасы тийген балдар, инсандар чыгыш керек. Ошон үчүн патриоттук сезим деген күчтүү эл экен, мен ошого ыраазы болуп атам. Улуу инсандын өмүр тажрыймалы жөнүндө илимий конференция уюштурулуп, Абдыкадыр Орозбеков мамлекеттик ишмер деген аталышта слайддар көргөзүлүп, анын кыргыз тарыхындагы орду жөнүндө тарых мугалимдери тарабынан докладтар окулду.
Bunun içinde Orozbek var, Razak var, Masalik var, Salikov var, Törevet var. O suçların işler bölümü mektedilerde cepheye dattı. Bayağı da işler bölümü ayrı maseleler dediğinde biz okuçularda okuların işi gördüğümüz gibi. Bugün kökünde oğlu insanın ısımın özü toğulup özgün aylı. Bişkek şarındağı köçö jana mektep alıp jürüt. Markum jönündögü tarihi materialdar dağ ile bolsa elge toluk jetelek. Bul işler mından arı da ulantıla bermekçi. Anткени Кыргызстандын туңгуч президенти болгон даңктуу insanın ömürü жаш муундарга örnek болуп кала бермекчи. Шахрихан Мамажусупова, Алмаз Нарынов, Алтын Бешик жаңылыктары. Кыргыз жана Тажик Республикасынын өкмөттөр ортосундагы кабыл алынган келишимге ылайык эки элдин достугун бекемдеген иш-чаралар Өрүкзар жергесинде байма-бай өтөдү. Кезектеги жаштар фестивалы Баткен Кызылкыя шаарларында өтүп, Ордолуу Ош шаарында улантылды. Өрүкзар жергесине келишкен Тажикстандын Согду областынын жаштарын кыргыз тарап чек ара бекетинен тосуп алып, достук сапар андан ары майрамдык ыр күйлөр менен улантылды. Кыргыз өкмөтү тарабынан соңку кездери коңшу тажик эли менен болгон достукту, кызматташууну, карым-катнашты бекемдөөнү максат кылган иш-чаралар байма-бай өткөрүлүп келет. Бул багытта Кыргыз жана Тажик Республикасынын жаштарынан башын бириктирген достук фестивалы уюштурулду. Фестивалдын катышуучуларын Баткен облусунун жаштары жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрү Кызыл Бел чек ара бекетинде тосалашты. Тажик Республикасынан келишкен жаштар фестивалынын катышуучуларын Кадамжер районунун Үч Коргон айылында салтанаттуу тосуп алышты. Фестиваль Достук маданият үйүндө концерттик программа менен улантылды. Достук фестивалынын Үч Коргон айылында өткөрүлүп жатканынын бирден бир себеби бар. Анткени аталган айыл аймак көп улуттуу, 12 улуттун өкүлдөрү жашайт. Ошондой эле калктын 62% тажик улутундагылар түзөт. Айылды көп улуттуу. Бүгүндө ушул акыркы мезгилдеги болгон окуялардын ичинде ушул бизге бир терс таасир көрсөткөн жок да. Булар болсо ушул эки улуттун арасындагы достуктун анан кийин ушул эки улуттун аксакалдарын жаштарга мындай жакшы жол көрсөтүп, бул кылымдар арасында дост болуп, куданда болуп келген ошолордун таасири бар. Биздин ушул айылыбызда кыргыз жаштары, тажик жаштарынын арасында мамиле болгону жакшы. Мадани кечиде достукту, ынтымакты даңазалаган ырлар жаңырып, мыкты майрамдык маанай тартууланды. Достук фестивалынын экинчи күнү Ош областында улантылды. Эки элдин жаштары Ош областындагы тарыхый жерлер менен таанышып, кыргыз элинин тарыхы, маданияты боюнча маалымат алууга үлгүрүштү. Мындай иш-чаралар эки элдин ынтымагын бекемдөөгө өз салымын кошот дешет фестивалдын катышуучулары. Достук фестивалынын алкагында биз кечээ күнү Баткен областында болгон болсок, бүгүн Ош областында жүрөбүз. Бул жерде тарыхый жерлер менен таанышып, кыргыз элинин баалуулуктары боюнча маалымат алуу мүмкүнчүлүгү болуп жатат. Фестиваль жогорку деңгээлде өтүп жатат десем жаңылышпайм. Достук фестивалынын өтүүсүндө Кыргыз Республикасынын эмгек, миграция жана жаштар министрлигинин салымы чоң. Фестивалдын жүрүшүндө Тажик Республикасынан келген жаштар, эмгек, миграция жана жаштар министри Алиасбек Алымкулов менен жолугушту. Жолугушунун жүрүшүндө эки элдин эзелден бери келе жаткан карым-катнашы, достугу тууралуу сөз болду. Всем больших-больших благ. Спасибо, что так хорошо. Канча бир кылымдар менен карата эки эл бирге жашап келгендигин, биз ынтымакта тынчтыкта гана көп бийиктерге жетерин түшүнүп алсак, албетте мунун пайдасы чоң. Эң негизги максаты биздин эки мамлекеттин жаштарына, айрыкча чек арага жакын жайгашкан аймактагы жаштарга туура маалымат берүү, туура түшүндүрмө берүү. Келечек аларды бири бири менен аралаштырып, мамиле кылдырып, дос кылып, жакшы катнашка өткөрүп коюу аракет болуп атат да. Ошентип эки мамлекеттин ортосундагы ынтымакты күчөтүү. Достук фестивалы андан ары Баткен областынын Кызылкыя шаарында улантылды. Жаштар шаарда жайгашкан музейде болуп, кыргыз элинин тарыхы жана баалуулуктары боюнча маалыматка ээ болушту.
Эки элдин жаштарынын ортосундагы достук фестивалы буга чейин Тажик Республикасынын Согдо областында өткөрүлгөн. Уюштуруучулардын айтымында мындай маанидеги иш-чаралар эки элдин ынтымагын арттырып, достугун бекемдейт. Мисалы, 100 жаштарыбыз келип атат. Булар эртең Согдо облусуна барып, райондорго чегаралаш жайгашкан райондорго барып айтышса, ал жердеги жаштарыбызда Кыргызстан жөнүндө, Кыргызстандын эли жөнүндөгү түшүнүк пайда болсо, биз өлөбүз. Мындай мурдатан калыптанып келген, ата бабалардан калыптанып келген достук мамилелер мындан ары дагы чыңдалат деген ойдобуз. Кыргыз тажик элдери эзелтеден бери кошуна жашап, ынтымакта достукта жашап келишкен. Эки элдин достугун мындан ары да бекемдөө үчүн мындай багыттагы иш-чаралар өткөрүлүп келет. Мындай иш-чаралар бир гана эки элдин ынтымагын бекемдөө максатын көздөйт. Максаты Кудайбердиев, Азатбек Курбанбеков, Алтын Бешик жаңылыктары. Лейлек районунун Аксуал аймагындагы 5 орто мектепте ЮНИСЕФ эл аралык уюмунун каржылоосу менен бир топ өзгөрүүлөр болгон. Алсак мектептеги жылытуу системасы борборлоштурулуп, санитардык гигиеналык тартипти сактоо үчүн атайын кол жуучу бөлмөлөр курулган. Теманын уландысы кийинки сюжетте. 2013-2014 окуу жылында Аксуу айыл аймагынын эгемендүүлүк орто мектебинде ЮНИСЕФ эл аралык уюмунун колдоосу менен мектептеги жылытуу системасы борборлоштурулган. Жылытуу системасы Тансу деп аталат. Бул Тансу деген аппаратты биз бир жылдын ичинде 4 орто мектебибизге койдук Аксуу айыл өкмөтү боюнча. Мындан сырткары Бириккен Улуттар Уюмунун азык-түлүк программасынын алкагында мектептин ашканасына бир канча эмеректер алынып, учурда бул мектепте башталгыч класстын окуучуларына берилүүчү тамак аштар жана булочкалар ашкананын өзүндө жасалууда. Ошондой эле мына өзүңүздөр көргөндөй бул жерде электроплита, ысык чайды окуучуларга жайында кайнатып ысык-ысык берет. Эгемендүүлүк орто мектеби 2001 жылы түптөлгөн. Каражаттын аздыгына байланыштуу мектептин чатырлары жаңыланган эмес болуучу. Бүгүнкү күндө аталган демөөрчүлөр тарабынан чатыр алмашылып, курулуш иштери аяктоо алдында турат. Мектептин чатыры мурда эски короо сарайлардын шиферлерин, чатырларын алып келгендиктен шиферлер, чатырлар быйыл жараксыз абалга келип калды. Ошондуктан биз чатырды жаңылоого мажбур болдук. Ким тарабынан жаңылып атат ушун баары? Чатырларды ЮНИСЕФ уюму тарабынан жаңылап жатабыз. Мындай демөөрчүлүктөн четте калбай Юлдаш Пулатов атындагы орто мектебинде да бир топ алгылыктуу иштер жасалган. Атап айтканда мектептин эшик терезелери жаңыланып, чатырлар алмашылган. Чатырлар жаңыланды, отопление курулду, анектер жаңылап беришти, туалет, мувалник чакырып беришти, суу чыгарып беришти. А кийин ООНнун датпы бүткүл дүйнөлүк азык-түлүк программасы боюнча 380 000 сомго ашканабызга эмеректер алып келишти. Белгилей кетсек, мындай эл аралык уюмдардын колдоосу Аксуу айыл аймагындагы курулуш жана Эрмат Матмуратов атындагы орто мектептеринде да жүргүзүлүп, жалпы суммасы 23 000 сомго жакын иштер аткарылган. Алар негизинен мектептердин чатырын алмаштыруу, эшик терезелерин алмаштыруу, анан ошондой эле жылытуу системасынын эң жаңы типте өзүбүздүн Кыргыз Республикасында жасалган Тансу деген отоплениясы менен камсыз кылдык. Мындан сырткары Балажан жана Кызгалдак балдар бакчаларына да жардам көрсөтүлүп, ажатканалар курулуп берилген. Ошондой эле быйылкы жылдын эсебинен 1 млн 200 000 сом өлчөмүндө каражат бөлүнүп, чатырлар алмашылган. Камчыбек Ходжаев, Азат Курбанбеков, Алтын Бешик жаңылыктары. Сиздер Баткен областык мамлекеттик телерадио компаниясынын коомдук биринчи канал аркылуу республика чыгарылышы менен тааныштыңыздар. Өрүкзар аймагынан алынган кабарлар топтому менен сиздерди мен Максада Кудайбердиева жана Баткен областык мамлекеттик телерадио компаниясынын чыгармачыл тобу тааныштырды. Келерки дүйшөмбүгө чейин аман туруңуздар.